Мага болсо азыр сонун бир конок кайым келиптир. Бул менин окуучум. Буга чейин менин насаатчылыгымдын 3-чү, 4-чү, 6-чы потогун бүткөн. 6-чы потогун бүтүп, мен насаатчылыкты окуп кеткен айымдар менен өзү эле мен сен мага жакпайсың деп эле өзү кетип калбаса, мен эч кимди кетирбейм. Баары менен сүйлөшө берем. Мага алардан акча же бир белек кереги жок. Просто жакшы сөз менен эле мен бармын, Кундуз кандайсың? Кундуз эже кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы жүрөсүзбү деп эле жакшы сөз менен эле, жакшы салам менен эле болсо болду. Азыр болсо бул жакта менин насаатчылыгыма катышып кеткен айымым келиптир. Конокко келиңиздер. Мунира айым өзү Оштон болот. Менин 80% окуучуларым баары Оштон. Ошто өзүм жакшы көрөм. Андан кийинкиси эле 6-чы поток насаатчылык бүтсө дагы баардык наставничестводагы кыздар менен сүйлөшүп турам, консультация да алышат, сурашат, WhatsApp'тан жооп бербей койбойсуң да. Анан 3 айда 4 айда бир биз жолугуп, эки жакка чыгып турабыз, жакшы бир тим билдингтерди кылып турабыз. Анан ал эле болбостон азыр Мунира менин командама дагы кошулду. Себеби дегенде мен өзүмдүн кыздарымды гана колдойм, өзүмдүн кыздарым үчүн клиенттерди дагы берем, өзүм кыздарым окуп бүткөн күндө дагы ошолорду дайыма поддержка кылып турам. Азыр Мунирадан келиңиздер. Саламатсың, Мунира, кандайсың? Саламатсыздарбы? Кандайсыңызчы? Биринчи кезекте мен сизге рахмат айтам. Анткени сизге келгенде эсиңизде барбы, мен аябай жертва абалында келгенимди билесиз да. Ооба. Минус абалда болчумун. Аябай карызга баткан абалда ушунчалык. Сизге киргенде мен коркуп киргем, эсимде бар. Мени кабыл алып келген жок экен, мени окутабы экен, жок экен деп киргем. Сен аябай стерва көрүнчүсүз. Элдин баары айтат да, сен стерва окшойсуң, сен шүмшүксүң деп жанан. Мындай жашоого жандуу келгенде, кстати, 14-майда жандуу жолугушуу болот. Бишкекте бесплатный мастер-класс болот. Жандуу жабык жолугушуу. Ким Бишкекте болсо сөзсүз түрдө келгиле. 14-май саат 3-тө технопаркта. Жандуу такыр башкачамы? Чынында жандуу аябай башкача экенсиз. Мен аябай ыраазымын. Сизге эң биринчи эле ошол чөйрө таптым. Минус абалдан плюс абалга чыктым. Жертва эмесмин азыр. Элдерди күнөөлөй берет элем. Азыр элдерден күнөө издебейм. Наставничествону бүтүп, мен продюсер катары иштедим. Албетте сиздин жардамыңыз менен клиентти өзүңүз таап, мындай өзүңүздүн поддержкаңыз менен иштедим. Кудайга шүгүр. Результатка чыктык, ал инсандын курсун ачтык. Анан дальше мен өзүмдүн күнөөм болуп калды, таштап койдум. Кийинчерээк сизге ушул жерде да ыраазычылыгымды билдирем. Мени кел мага окуу, мындай өзүңдү өзүң өнүктүр деп мени кайрадан жумушка алдыңыз да, сатуу менеджерлик алдыңыз. Мен аябай ыраазымын. 15 күн окуйбуз, бирок бул жерде аябай сонун сабактар плюс 100% десем болот практика. Ризаткан Жусупованын 1000 клиентин бергенде эле жүрөгүм ачып калды окшойт. Ооба. Эң негизгиси ошол практика жагы жакшы экен да. Сразу эле окуп жатып эле практика кылып отуруп биз курс учурунда эле кирешелерге чыктык да. Мисалы үчүн 2 эле жума иштедим, но 2 жумада 15 000 сомдон жогору кирешеге чыктым. Менден дагы чогуу окугандар, мисалы үчүн менден жогору кирешеге чыккан кыздар болду да. Сатуу менеджерликти сунуштайт экенсиң да, же насаатчылыктыбы, же СММ курстубу? Мен чынын айтсам бардык курсуңузду сунуштайм. Анткени мен өзүмдүн кандай абалдан азыркы келген абалымды билем да. Минус абалдан, карыз ошол абалдан плюс абалга чыга алдым да. СММ менен сатууну кимдерге сунуштайсың? Сатуу менеджерлик өзү курсу барларга сунуштайсыңбы? Же алгоритм курс ачкандарга эмне сунуштайсың? Курс ачкым келет дегендерге? Курс ачкым келет дегендерге наставничествоңузду жана алгоритм запусков деген биздин сонун курсубуз бар. Ошол курсуңузду сунуштайм. Анан мен үйдө отурат элем, мен студент элем, кошумча киреше тапкым келет. Мен мисалы үчүн гос жумушта иштейм. Банкта иштейсиң? Банк кызматкери, караңыздар. Мына гос жумушта иштейт, банк кызматкери, мына жумуштан чыгып алып мага келип атат, бирок жумушунда отуруп алып деле сатуу менеджери болуп иштеп, 15 000, 20 000, мына 30 000ге чейин
бонустар менен кошо алып дополнительный кирешеси элестеткиле. Сразу эле гостум жумушта иштеп аткандарды айтат элем, акырындык менен биякты өздөштүрө бергиле, акырын анан чыгып кетесиңер декретке чыкканда же болбосо мындай параллельно ушул жакты өздөштүрүш керек да, акырын. Себеби дегенде онлайн азыр келечек онлайнда. Ошол үйдө отурган гос жумушта иштегендерге айрыкча гос жумуштун айлыгы аз, аны билем да мен деле. Анан студенттерге кошумча акча табат элем дегендерге же болбосо мен келешемди дагы өстүрөм, сатууну жакшыртам, бийлешим керек дегендерге сунуштайт элем. Минура айтсаң, кыргыз айымдарга вот кандай бир мындай кеңеш бере аласың өзүңдүн опытыңан? Вот азыр сен 0дон баштап атсаң, эмнеден баштайт элең? Азыр 0 баштап атсаң, эмнеден баштайт элең? Эгер мен 0дон болсо, SMM курсуңуздан же сатуу менеджер курсуңуздан баштамакмын. Экөөнү тең эле баштабайсың сразу? Күчүм жетсе экөөнү тең эле баштамакмын. Чынында экөөнү тең окуп калсаң аябай сонун. Курстарыңыз аябай түшүнүктүү, 100% десем болот. Мындай жогорку деңгээлде жазылганда, мен мисалы үчүн көп наставниктин колунан өткөм буга чейин. Кыргызстандан мен деген наставниктерди окуганмын, иштегенмин, алар менен кошо алардын кухнясын билем, сиздин кухняңызды билем дегендей, баары бир сиз башкачасыз. Сиздин берген билимдериңиз башкача. Сен башка насаатчылыктарды эле окупсуң, мен насаатчылыгым эмнечиси менен өзгөчөлүнөт. Вот окуп, рассрочка менен окуп, результат алган айым катары эмнеси менен өзгөчөлүнөт? Мен айтпадым, башка наставниктердин колунда иштеп көрдүм, окудум деп. Ал жерге барганда, мисалы үчүн, ким экенин айтпай эле коеюн, бирок бул деле белгилүү эле инсан да, аябай Кыргызстанга белгилүү наставник. Командасын иштетет. Сиздин айырмаңыз, сиз окутасыз. Ал билим бербейт, ал просто өзүнүн командасын иштетип коет. 2 ай наставничествого алдыбы, 2 ай бүттү, дальше ал эксперт өзү иштеп кете албайт. А сизге келген адам өзү дальше кантип алып кетишти билет. Өзүнөн кийин дагы кантип өзүнө окшогон наставниктерди чыгарганды билет да. Айырмаңыз ошол жерде. Мындай ОТИДО баарына киришип туруп болгон билимиңиздин баардыгын бересиз да. Анан ошол продюсер катары мен сиздин жаныңызда жүрүп көрүп калдым. Колуңуздагы ошол экспертиңизде ушунчалык күйүп жанып иштейт экенсиз да. Аябай таң калдым мен. До такой степени өзүңүз ушунчалык берилүү менен баардык нерсесин кылып, ошо кичинекей мелочуна чейин жасап берип иштейт экенсиз. Ошол сапатыңызга аябай баа бердим чынында. Бирок продюсерликке мен азыр эч кимди албай элемин. Болгон билимимди мен насаатчылыкта берем. 10 эле айым алып 2 ай иштешем. Бирок ошол 10 айымды мен отбор кылам. Вот алгоритм запусков, бул сиз курс ачам, продюсер болом деген курс, ал аябай экономный жана сонун рассрочка менен окуп аласыз да. Болгону 25 000 сом турат. Жана аны дагы 1 ай бөлүп төлөсөңүз болот. Эгер 0дон мен продюсер болбойм, курс ачпайм десеңиз, анда бул SMM менен сатуу менеджерликти экөөдөн баштасаңар болот. Экөө биргеликте болгону 7 000 сом болот. Аны дагы рассрочка менен окуп алсаңыздар болот. Рахмат сизге. Рахмат. Чоң сизге. Анда эмесе келиңиздер уланталы.